Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинде эмгектенип жаткан боордошторум, саламатсыздарбы? Видеого лайк басып, группа контакттар менен максималдуу түрдө бөлүшө кетиңиздер. Мына Каширский метрого мына Мурас аттуу чайхана көптөн бери ачылып иштеп келет экен. Буюрса, мына орозо айынын урматына 50дөй биздин мекендештерибизге ооз ачарлык кылып берелик деп, атайын ушул, мындай айтканда, чакан ачылышыны орозо айына такап, мына ачылышка бизди чакырып атат. Эртең 18-март ооз ачарга 50 адамга бекер, ыхсан, мындай айтканда, тамактар берилмекчи. Адрестерин жазып койдум, номерлерин жазып койдум, иштөө убактылары, баардык маалыматтарды өзүнөн алып берелик. Метронун жанында экен, метродон канча мүнөттө келет, парковкалары кандай, толук маалыматты сиздерге алып беремин. Экинчи этажда торговый центрде жайгаштыр, фикс прайс бар экен. Келип бир нерселер алганча демекчи, бул жакта мөмө жемиш сатылат экен, ылдыйда ушундай рынок сыяктуу экен ылдыйы. Бул жагы чайхана, бильярдный жагы дагы бар. Саламатсыңарбы, кандайсыздар, иштер жакшыбы? Саламатсызбы, жакшы, келиңиз. Ошо киргенде эле сол жакта мындай чакан баары бар экен, бул жакта суусундуктар бар экен. Иштөө убактыларды кыскача айтып кетелик. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Биздин чайханабыз эртең мененки 9дан кечки саат 12ге чейин иштейбиз. 9дан 12ге чейин. 9дан 12ге чейин. Ооз ачарга типа, мындай айтканда. Ооба. Азырынча. Ооз ачарга иштейбиз, ифтарга. Башка күндөрү деле ошондой, 9дан 12ге чейин иштейбиз. Биз ноябрь айында ачылганбыз. Ноябрда. Азыр ошо орозого карап ифтар кылалы дедик элек. Ошол Кыргызстандан келген суулар бар, суунун түрлөрү бар. Ошол ыхсан тамактары эмнелер кирет ичине, эмне тамактар эртең берилет, даярдыктар кандай эртеңкиге? Даярдыктар жакшы, плов берилет чай, наны менен. Келип кетиңиздер. Финики, суу, финик, мөмө суу, жемиштер, мөмө жемиш, конфет, таттуулар. Борсок. Борсок. Ошондой коюлабы? Коюлат. Эртең мен ачылышка келбеймин, андыктан кенен келе бересиздер. Жана жолдон жолугуп калсам, эй, укам, сен барат деп, сен тартат деп мен барбадым, бирок кийин бардым, тамактары жакшы экен деген агаларым, эжелерим жаман көп. Мен келбейм, кыскасы, келе бересиздер ооз ачарга. Мына 50 адам, кудай кааласа, 50 адамга бекер ыхсан тамактары берилмекчи. Биринчи эле ошол ашканасын мындай көргөзө кетелик, эгер жашыруучу нерселериңер жок болсо. Жашыруучу эч нерсебиз жок. Көргөзө Кухня бересиңер. таза. Мына, баардыгы бар. Бул жактан көрүнүп турат экен да баардыгы, а? Кухня бүт көрүнүп турат. Келген коноктордун баары карап көрүп тамак ичишет, баары таптаза. Жакын арада дагы өзгөчө тамактар кирет деп калдыңыз, ошону айта кетсеңиз. Өзгөчө тамактардан шашлык болот, буюрса. Буга чейин шашлыгыбыз жок эле. Шашлык болот, тандырдын самсы болот, буюрса. Тандырдын самсылар жакын араларда кирип калат. Жакын арада кирип калат, ооба, буюрса. Бул жерлер сөрүлөр бар экен. Мындай айтканда, ооз ачарга келгендер каякта отурат, бул жакта эле отуратпы же Ооз кандай? ачканга келгендер тап сөрүгө отурушат. Сөрүгө аден ушул орундуктар даярдайсыздар, а? Атайын дайындап коебуз. Негизи чайхана канча адамга ыңгайлаштырылып курулган, Негизи чайхана салынган? өзү толук эсептегенде 90 кишилик да, 90 кишиге. 90 кишилик. Мына ооз ачарга атайын финикилерди коюп коюптур. Буюрса, жакшы келген адам, ошол 50 адамдан сырткары болуп келип калсак, мисалы, жөн деле тамак жеп кеткенге орундуктар болот. Болот, ооба. Аябай жакшы экен. Бул сөрүлөргө канча адам бир учурда отуруп ашпаш жеп кетсе болот? Бул ар бир тапчанга сегиз кишиден, алты кишиден болот. Анан бир чоң кабинкабыз бар, 16 кишилик. 16 кишилик. 16 Чоң кишилик чоң кабинка бар, а? Кабинкабыз бар бул жакта. Тамактардын баалары боюнча кыскача сүйлөшө кетсек, менюну көргөзө аласызбы? Менюну көргөзөйүн. Мына бул жерде менюсу бар экен. Килограмм аштардын канча түрү бар, баасы канчанан? Килограмм аштын баасы 2000 рубльдан. 2000 рубльдан. А порция плов болсо 280 рубльдан. 280 рубль. 280ден. Бир катар окуп берсеңиз дагы боло берет. Бизде мантынын эки түрү бар. Манты эт менен бар, манты тыква менен бар, ашкабак менен, мындай Ашкабак айтканда. манты бар силерде. Лагмандын түрлөрү бар. Ашкабак манты канча? 250. 250. 250. Канча штук болот? Беш штук болот. Беш штук болот. Беш Беш штук болот. Ашкабак мантыны сүйгөндөр, сагынып калгандар болсо, мына сатат экен. Бул тамактардын баардыгы эле болобу анан келгенде? Тамактардын баардыгы болот, ооба. Ал жок эле, бул жок эле болбойбу? Жок, тамактардын баардыгы бар менюда. Кимде ким буга чейин чай ичип кеткендер болгон болсо, бул чайхананы билгендер болсо, тейлөөсү боюнча, тамактардын даамдары боюнча кыскача жаза кетиңиздер, мекендештерим, а? Ооба. Бир катар өзүм дагы мындай көз жүгүртөйүн. Самса. Самсынын эки түрү болот: тандырный самсы, анан курица, сыр менен самсы болот, буюрса. Башка чайканалардан өзгөчөлүгү каягында, мисалы, өзгөчө томоңор барбы? Самсы да, самсы. Бул бизди канча көп жылдан бери иштейбиз баарыбыз чогуу. Бизде деген самсы бар, курица, сыр менен да, элде жок. Анан казан кебаб, куурдактын дагы өзгөчөсү бар деп калдыңыз. Казан кебаб да бар бизде, өзгөчө: картошкасы жок, сөөгү жок, только эттин өзү эле болот, пияз менен куурулган. Нукура эт менен пияз куурулган казан кебабтар бар. Казан кебаб, ооба. Мына акчасы канча анын? Акчасы 480. Акчасы 480. Мына Учкун агам аябай жакшы, баардыгын эстетип турат. Бул жерде телевизорлору бар экен, мындай айтканда, бул жерде кино пино бир нерселер коюп коет. Учкунбек Ютуб каналын каттала кетесиздер издеп. Ага мындан мактап коеюн. Бул жагы ВИП экен, мындай айтканда, кабина. Ооба, ВИП кабинкабыз. Бул жака 16 адам отурат, шерине, туулган күндөр өткөрөт. Сөйкө салуу. Сөйкө салуу. Баягы куран окутууларды өткүзсө болот негизи. Куран окутуу да болот, ооба. Бул жакта ошол достор чогулуп, бул жерде той көрсөңүздөр болот, мисалы, мына кино пино коюп коет экен. Мына ушундай продукт кылганча ылдыйдан фикс прайсты айттым. Ушундай, мекендештерим, буюрса, ишке түштү, иштеп баштады. Бул жагын өзүм тааныштырайын. Эми бильярдный боюнча толугураак маалымат берейин. Негизи бул жердин бильярдный аябай популярдуу, 24 саат бою иштейт. Качан келбейин, адам көп болот эле негизиненчи. Азырдан көрөлүк. Бул жакта эми ажаткана экен, ошол женский, мужской отдельный ажатканалар бар. Бул жакта отдельный бир инибиз тааныштырып берсин. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум, келиңиздер, жакшысыздарбы? Орозоңуздар кабыл болсун, келгиле. Болсун. Толук маалымат айта бересиз. Бул жакта суусундуктар бар экен. Ооба, Кыргызстандан келип, ар дайым ушу кыргыз мекендештерибизге ушундай бильярдный ачылган, чакан 10 стол менен. 10 стол бар. ВИП бир, ВИП зонасы бар, бир стол. Ошо ВИП боюнча сүйлөшөк жүр. Ал жакта кирип аш жесе дагы болобу, достор менен келип? Албетте, келип, бул жерден 8-10 кишиге чейин келип алып, аш заказ кылып, кенен эс алып, ойноп күлүп кетишсе болот. Даже туулган күн тоскондун, көп кишилер келип туулган күн тосушат, буюрсачы, келип тосуп турушат. А бул саатта канчадан төлөнөт анан же партиясында эле болобу? Жок, бизде саатына, күндүзү бизде ушундай акция жарыяланган: эртең мененден баштап, 9дан баштап кечки 9дан кечки саат 5ке чейин 350 сомдон, рубльдан. 350 рубльден сааттан алып ойной берет. Албетте. Андан кийин 5тен баштап кечки, эртең мененки кайра 9га чейин 500 рубльдан сааты. 500 рубльден. Воскресенье, суббота күндөрү 500 рубльдан, анткени адам аябай көп болгондуктан, ошого тыгын болгондуктан. Воскресенье күндөрү мына. Ошону толук маалымат берип кетели деп. Анан көбү келип алат, күндүзү келип, воскресенье күндөрү силерде 350дөн го деп адашып калган күндөр болот да. Ошого биз ошону толук маалымат берип коелу деп чечтик да. Ошо келип ВИП зонаны көрсөңүздөр болот. Бул жакта биздин мастерской бар, кий оңдой турган, кий жасай турган. Бул жакты да азыр көрсөтө кетем, буюрса. Мына караңыздар, бул жак чоң экен, вообще. Бул жака келип, буюрса, бул жакта жакында ушу телевизорлорду, аркы беркилерди коюп, силерге дагы чакырып бир көрсөтө кетебиз, буюрса. ВИП зонага келип, бул жака келип эс алып, сегиз кишидей эс алып, туулган күн жана башка мероприятияларды өткөзсө болот, буюрса. Аябай жакшы сүйлөйт экенсиң негизи, алып баруучу жагың бар эмес окшойт, бар окшойт. Бул жака келип, бул жакта биздин Токтобой сүйлөдүм деген. Бул жакта биздин ушу кийлерибиз бузулуп калганда жана жаңы кийлерди жасатса болот, кирип көрө берсеңиздер болот. Ремонтту бияк кылат экен да. Бул жакта биздин өзүбүздүн мастерибиз бар, Влад деп коебуз. Бул аябай жакшы мастер, Кыргызстандан өзүнүн чеберчилиги боюнча номерлерге кирет. Ал бул кийлерди бул өз колу менен, мындай ушундай кийлерди өз колу менен жасап чыгып, кыргыз элине жана башка улуттагы адамдарга мындай тартуулап келет, сүйүүчүлөрүнө тартуулап келет. Аябай сонун эмеси, качествосу жакшы аябай. Мисалы, ушул жерге келип наклейкасын койдуруп жана башкаларын алмаштырып, ремонт эмелери болсо кийлердин, бул жака кайрылса болот, буюрса, баардык шарттары бар. Бильярд иштеткендер көрүп атса. Биз бильярдты ачканда комплекс кылып ачканбыз. Ушу бильярдтын кийлери да жана башкалары дагы башка жака барбай, ушу кыргыздар кыргыз элине келип, ушул жерден келип ремонт кылдырып ойноп кетсе болот. Эч эме ыңгайсыз туйдурбайт. Мисалы, оюн шартында ойноп аткан учурда кийинин башындагы наклейка учуп кетсе, бул жерде устабыз бар, устага кирип оңдотуп, кайра ойноп, оюнду уланта берсе болот. Бильярдка достору менен келип, ошол отурат, чекеде отургандардан көп болот. Мына, суп ичип отургандарга дагы мындай, ушундай местолор каралган. Отуруп, кенен эс алып демекчи, жыргап эс алып кетсеңиздер болот. Ишиңе ийгилик, тууган, тынч бала. Мына, Каширский метронун выходунан чыгып эле, мына бул жактан мындайынан, мекендештер, берки өзү өтөсүздөр. Мына подземка бар, мына автобус баратат го, ошондон берки өзү өтөсүздөр. Мына элдер кирип чыгып аткан жер. Өтүп эле, мына «Фермерский рынок Ветерок» деп дагы жазылып турат. Мына торговый центр, ушунун экинчи этажында чайкана. Тигил жактан да өтсөңүздөр болот экен, кимге ыңгайлуу, каяка ыңгайлуу болсо да. Наркы жакта дагы подземка бар экен, мындан өтсөңүздөр да болот. Бул жер эми жайма базарлар бар экен, мындай айтканда. Мына көрүп атасыздар, ушундайынан киресиздер. Жүрүңүздөр, парковканы айтып коеюн эми. Ошол машина турган көрүп атасыздар, ошонун жанынан берки өзгө кирген шлагбаум бар. Келип сигналды эссеңиздер, ачат шлагбаумду, кенен парковкага кое бересиздер. Жүрүңүздөр, мен пешком жагын көргөзүп коеюн. Кимдир бирөөлөр эгер күндүзү ушул чайканага келген болсоңуздар, мындайынан деле кирсеңиздер болот, ушул главный жерден. Анан кечиндеси негизинен тигил жактан кирет. Мен эми көбүнесе мекендештер кирген жагын көргөзөйүн, жүрүңүздөр. Бул эми парковка, жана айтып өткөн парковка, кенен кое бересиздер. Мына бул жерде «Фермерский рынок, бильярдный клуб» деп турат, ушул жерден киребиз. Выход деп жазылып турат. Кийим базарлар, мына бул жактан киресиздер. Жана айтып өтүлгөндөй, шлагбаум, мына охрана ар дайым ушул жерде болот. Кире бересиздер кеңири, жүрүңүздөр. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.